Ошол күнү биз саат 11:30дар чамасында уже уктап калганбыз да. Күйөөм могул төр жакта жатканда, кичүү кызым колунда жатканда, күйөөмдүн ыркыраган үнүнө мен бул жакта ортончу баламды кучактап, бул жакты карап жатканда, чыркыраган үнүнөн бул жакты карап ойгонсом, баягы жолдошумдун үстүндө отуруп алып бычактап атыптыр да. Биринчи маскачан болчу. Жолдошум маскасын чечти, экөө алышты да, жолдошум күчтү да. Алышып, бир моментте эшиктин оозу жакты көздөй жөнөгөндө, мен колума учураган телефон менен 102ге чалдым, жолдошумду бычактап атат дедим, келиңиздер дедим. Адрести айтып үлгүрдүм да. Ортончу балам ойгонду, улуу кызым ойгонду, чыркырап жабышышты, папа эле, папа депчи. Мен болсо баягы баланын могул жерлеринен түртүп аттым да, эркин, эркин деп, кач деп. Мен светти жакканымда бетини таана көрдүм да, былтыйган, көзү жымшыйган. 100 эмес, 1000% тааныйм. Мен эмес, кызым таанып атат. Мен бычактын сабы учуну көрсөм, кызым бул жагына чейин көрүптүр да, учуна чейин, учуна чейин. Кызым сүрөттөп айтып берип атат. Баягы баланы мен эмес, кызым да таанып отурат да. Кичүү, азыр ортончу балам да ушул бала деп 2 күндөн бери көрүп атат баягынычы. Ушул бала деп таанып атат. Мен дагы сөлөкөтү айтпадым беле, бир аз курсагы бар болчу деп. Курсактары өзү ушул, 100% эмес, 1000%. Кыргыз элине, үйдүн ичинде сиздер болгонуңузда. Кабар. Кичүү балдарым өз көзү менен көрдү, чыркырап ыйлады. Балдарымдын тамагы айрылып кетейин дедим. Бычактын үнү кулагымда, азыркыга чейин кулагымда турат. Кабар. Деп, мени көзү ачык маалында мени карап туруп айтты жолдошумчу. Ошол момент кайнэжем түшүп келгенде, ал мыкаачы кайнэжемди бычактап аткан учурда, мен балдарымды терезеден түшүрүп, өзүм мен качпайм дедим да. Мен өлсөм керек деп ойлогом, мен жетишпейм деп ойлогом да. Кызымды кач десем, кызым: «Мама, сен дагы чык, качпайм», — деп туруп алды. Кызым качып кеткенде, мен жолдошум менен өлүп кетсем ыраазы элем. Мен ошо менен жок өлсөм, мен ыраазы болчумун да. Аттуу кыргыз элим, мен бул баланы 100% эмес, 1000% таанып атам. Сиздер ал үйдө болгон эмессиздер, көргөн эмессиздер. Мен эмес, кичүү 4,5 жашарлык балам жана экинчи класста окуган кызым таанып отурат. 1000% ушул бала, ушул бала. Билип билбей сүйлөбөңүздөр, кыргыз элим. Сиздер кандай, эмне болгонун көргөн жоксуздар да.